Алгач 22 декабрда Керемет банктын төрөгасынын орунбасары Максат Дадыбаевтин кармалып, Бишкек гарнизонунун жаза өтөөчү жайына камалганы белгилүү болгон. Ал эми бүгүн ушул эле кылмыш иштеринин алкагында Улуттук коопсуздук комитетинин дагы 2 кызматкери кармалганы айтылды. Кармалган Керемет банктын төрагасынын орунбасары Максат Дадыбаев Октябрь райондук сотунун чечими менен 2023 жылдын 14 февралына чейин камакта калмай болду. Дадыбаевтен тышкары банктын Бишкек филиалынын директору жана дагы 2 кызматкери кармалганын айрым маалымат каражаттары жазып жатышат, бирок расмий органдар муну тастыктай элек. Бул ишти тергеп жаткан башкы прокуратура колго түшүрүлгөн Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин кызматкерлеринин аты жөнүн да атаган жок. Кармалгандар Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын ыкчам кызматкери жана ушул эле мекеменин өздүк коопсуздук башкармалыгынын төрагасынын орунбасары. Башкы прокуратура ушул айдын башында Керемет банктын айрым өкүлдөрүнө карата алдамчылык, кылмыштуу кирешени мыйзамдаштыруу, документ жасалмалоо деген беренелердин негизинде кылмыш ишин козгогон. Финансист Арсланбек Кененбаев Кыргызстан КМШ өлкөлөрүнүн ичинде акча жуугуч атка конгон мамлекет экенине токтолду. Кыргызстанда көп банктар мындай кара иштерди жасап атышат. Акырын-акырын. Ошо Кыргызстан белгилүү өлкө СНГ-де. Что акча жуугуч машине. Ну, таза да оборот болуп атат. Жана гил оборот да бар. Ну, биякта келип, Россиядан инвесторлер, кишилер келип, компанияны ачат. Одна девка компания болуп. Башка өлкөлөргө жөнөтөт акча. Дубайга, Турция, Гонконг. Ну, Россия чоң өлкөдө. Нефть сатат. Барын сатат, да? Экспортно-импортная операция. Учурда Кыргызстанда 3 мамлекеттик банк бар. Алар РСК банк, Айыл банк жана Керемет банк. Бирок Керемет банктын макамы өзгөчө. Анткени жогору айтылган 2 банк өкмөттүн алдында болсо, Керемет банк Улуттук банктын карамагында турат. Ну, бир жактан караса, бул конфликт интересов, бул туура эмес. Мушта Улуттук банк текшерилет да банктарды, биякта өзү ээси. Бирок биз билебиз, что Улуттук банкта айтат, что бул жакында сатат ушул банкты, сатып атышат. Азыр менин оюмча менчик банкта контроль катуурак. Потому что менчик банк бул меники, а госбанк бул коллективная безответственность болуп калат да. Кимдики бул госбанк? А бул мамлекеттики. Анан азыраак контроль балким болот, балким. Керемет банк коммерциялык банкынын акцияларынын дээрлик 98% 2018 жылдан бери Улуттук банкка карайт. Өкмөт соңку жылдары ал аркылуу фермерлерге жеңилдетилген шартта насыя берип, ипотекалык насыя программасында жүргүзө баштаган. Керемет банк мурдагы президент Курманбек Бакиевдин жемкорлукка жана арам акчаны адалдоого айыпталып, сыртынан соттолгон уулу Максим Бакиевдин өнөктөштөрүнө таандык деген Азия Универсал банктын негизинде түзүлгөн. Азия Универсал банк 2010 жылдан кийин мамлекеттин карамагына өткөрүлүп, Залкар банк болуп кайра түзүлгөн. Кийин анын 90% акциясын орусиялык Инвестторг банк сатып алып, 2013 жылы Росинг банк ачылган. Өлкө аймагында анын 30 жакын кеңсеси бар болчу. Росин банк Улуттук банктын алдындагы милдеттемелерин аткара албай, насыяларды төлөй албай жатканы 2018 жылы эле айтыла баштаган. Ал эми дагы бир жылдан кийин, тагыраак айтканда 2019 жылы Росин банк Керемет банк деген аталышта юстиция министрлигинен кайра каттоодон өткөн. Буга чейин президент Садыр Жапаров мамлекеттин Керемет банкты жеке тараптарга сатуу ниети бар экенин дагы айткан, бирок азырынча Керемет банк дагы деле Улуттук банктын карамагында турат. Жазгүл Эгембердиева, Амантай Шакиров, Азаттык.